Ассаламу алейкум. Жалпы биздин так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү жана ошондой эле алыста иштеп жүргөн биздин мекендештер, амансыздарбы? Баарыңыздарга ноокаттан салам айтабыз. Бүгүн 2024 жылдын 25-июнь күнү болуп калды. Апта күнгө бүгүн шейшемби, аптанын экинчи күнү. Сааттын жебеси 14:35. Мен сиздерге адаттагыдай ноокаттагы валюта курс бааларын тааныштырамын. Сөзсүз түрдө мына ушундай лайкты басып, каналга катталып коюңуздар. Капитал банктан баштайбыз. Бул жерде сатып алуу боюнча айтсак, доллар 86,40, евро 92,40, рубль болсо 0,96 тыйын. Кайсыл жактан көрүп атасыздар? Сиздер жакта курстун баасы кандай? Ошондо сөзсүз түрдө жаза кетиңиздер. Туугандар, Байчун банкты көрсөтөйүн. Мынакей, биякта рубль 0,97 экен. Жакшы, доллар 86,50, евро 92,70. Коммерциялык Кыргызстан банкта рубль болсо бул жакта 0,95 тыйын, доллар 86,50, евро 92,00. Эми болсо Дос Кредо банкты көрсөтөйүн. Бул жакта рубль 0,97 экен, доллар 86,30, евро 92,80. Акча алмаштыруучу жер болсо курсту кандай койгон? Азыр мен сиздерге бияка өтүп көрсөтөйүнчү. Акча алмаштыруучу жерлер. Мынакей, обменниктерде рубль 0,96 тыйын экен. Рубль 0,96, доллар болсо 86,50. Азия банкта дагы, туугандар, рубль 0,97, доллар болсо 86,30, евро 92,40. Сөзсүз түрдө жогоруда айткандай, мына ушундай лайкты аябай басып коюңуздар. Бекер лайктан, андагы каналга подписаться кнопкасын басып коюңуздар. Ушундай так так маалыматтарды биздин каналдан көрүп турасыздар. Ассалому алейкум, Москвада иштеп эмгектенип жүргөн туугандар. Биз Казакстан Москва кирди чыкты кызматтабыз. Бизде көбүнчө Toyota Alphard үлгүсүндөгү кенен жолго ыңгайлуу унаалар. Жолго документтериңиз туура эмес болсо, акысыз жасап беребиз. Жашоо шартка байланыштуу акчаңыз болбой калып, кирип чыга албай жүрсөңүз, ал жагынан дагы жардам беребиз. +7 977 382 10 93. Шергазы мырза жооп берет.